Урматтуу Бишкек шаарынын Ленин районунун тургундары, мен мына Өзгөндүн ыйык мунарасынан туруп сиздерге кайрылып атам. Ар качан да, бир качан адамдардын жакшылыктарын биз билишибиз керек. Мына пандемия учурунда Гүлсана Бапаева деген эжекебиз кандай гана сиздердин өмүрүңүздөрдү сактап калышка аракет кылганын билесиздер. Өзү чуркап жүрүп, күнүгө консультациялар берип жүрдү, канчалаган кишилерди айыктырды. Мына азыр болсо элдик медицина, альтернативный медицина деп, болбосо өзү кадыресе эле медик, мед билими бар. Ушундай элдик медицинаны өнүктүрөйүн деген тилеги бар экен. Ошондуктан Жогорку Кеңешке кетип атат сиздин, биздин ден соолук үчүн. Чынында эле элдик медицинанын деле бир топ жакшы жактары бар экен. Ал кишиден айыгып чыккандардын бири менмин, экинчиси мына мени тартып аткан Нургазы Мусаев. Мен көргөндөрдөн эле и канчалаган кишилер азыркы күндө жакшы дарыланып, рахмат айтып жүрүшөт. Ошондуктан ушул эженин дагы бир жакшы тилектерин ишке ашырыш үчүн Жогорку Кеңешке шайлап коюп, добушуңуздарды берип коюңуздар, бир туугандар.